Буюрса, бүгүн отправка плюс Кыргызстанга учабыз, туугандар. Жалпыңыздарга Дубайдан салам айтабыз. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Нуркей Ютуб каналынын катталуучулары. Бүгүн, буюрса, 14-число, сапарыбыз каарып калды. Бул чыгарылышта ушул жактан заказдарды, буюрса, отправка кылабыз, машинелерди жөнөтүп коюп эле, бүгүн кечинде, буюрса, эртең менен келмей, машинелерди тартып тартып, ар бири өзүнүн WhatsApp группасына таштамай, анан 12ден баштап 4кө чейин эс алмай. Бул жакта жашоо ушундай, күн ысык. Анан, буюрса, азыр кечеги машинелерди сервиске барып көрөбүз. Бүгүн полный даярдатып, азыр обедтен кийин баардык машинелерди жүктөтөбүз, кудай кааласа. Анан анча мынча туугандарыбыз фото, видео съемкага каршы болду. Эми кардарлардын өзүнүн тандоосу. Мен машинем түшпөй эле койсун дегендер жарым эле ошондой болуп калды. Же, может, уялдуу, же, может, подарка кылып, сюрприз кылайын деп аттыбы. Мал, ар бир адамдын өзүнүн иши. Ушундай, туугандар, азыр сервиске барайлы, сервиске барып машинелерди көрөйлү. Даяр болсо, антифриз, их антифриз алыш керек. Себеби жолдо суук, баарына антифриз алыш керек. Анан анча мынча кардарларыбызга мындай майда чүйдө расходторду деле айткан эмесмин. Антифриз, химчистка деген расходторуну колдон келишинче жасап бердик. Анча мынчаларына жетишпей калдык, жасатып берем дедим эле. Бир күн убакыт болгондо химчисткага да жетишмек экенбиз. Просто бүгүн кечинде саат 9да паром жөнөйт. Ошону менен 10 күн кармалып калат да. Бүгүн жүктөсөк, 10 күн кармалып калат. Ошого канчалык эртерээк салып берсек бүгүн, ошончо жакшы. Чем бул жакта 10 күн турганча, эртерээк Кыргызстанга жетип, анча мынча кардарларыбыз өзү деле жасатып алса, оң болот. Сервиске келип олтуруп алганмын. Бүгүнкү аракет кылыш керек максимально. Бир эле ушу Соренто калды. Калган машинелер баары даяр. Покраска кылган ушул. Today car going. Okay? Дисканы дагы өтө жакшы, өтө сонун подбирать эттик. Кандай экен, жактуу. Азыр полировка кыла берсин, полный жүктөгөндө полный бир сыйра мойкасы деле менен бекер. Мойкасы деле анча мынча майда чүйдө расходторун деле чөнтөктөн уруп салдым окшойт. Азыр полировкага жууп даярдап атат, туугандар. До, после кылып мен силерге коюп берейин. Жолго даярдап атабыз, туугандар. Болушунча могу айнекке суу чачкан сууну да түгөтүш керек. Антифриз сөзсүз болуш керек. Азыр могу суудун баарын түгөтүп жок кылабыз. Азыр уже жолго чыгып атат машинелер. Азыр жүктөйбүз. Так, бияктын суусун төктүк. Бир катар машинелерди карап коелу. Бар жогу целый, кудай кааласа эсен аман жетип алсын. Кардарларыбыздын колуна эсен аман тийсин. Так, биринчи машина Санта Фе, экинчибиз Малибу. Малибу дагы бар жогу целый. Все четко. Баары жакшы. Так, мондай мунун эмесине, баягы Chevrolet'тин эмблемасы жок. Так, экинчи машинабыз бул. Азыр биякта Соренто даяр болот, анан наркы эки сервисте дагы Малибу бар. Окей, алгачкы унаабыз Дамир инибиздики. Дамир, машинаң куту болсун. Буюрса, бүгүн жүктөлүп атат. Жакшылыктарга, тойлорго айдаңыз, астынан шамал өтүп тура берсин. Эгер сатуу максатында алдырып аткан болсоңуз, анда үстүнө жакшы өзүңүздүн кызмат акыңызды коюп сатып алыңыз. Ишиңизге ийгилик. Бул биринчи автоунаабыз. Биринчи машинени жөнөттүк, азыр экинчи машина бар. Буякта үчүнчү машинебиз даяр болуп атат. Наракта эки машина бар. Анан жамгыр жаады, караңыздарчы. Азыр сервистен очередь менен чыгарып атабыз. Буюрса, машиналар өтө сонун чыкты. Мобу жерде Байрам ака, Байрам ака ушул жерде сервистин хозяини. Буюрса, кийинки автоунаабыз Chevrolet Malibu. Байкаңыздар, бир да краска болгон жери билинбейт. Ушул машина Кыргызстанга растаможкасы менен, доставкасы менен канчага турат, айтып коеюн, туугандар. 9,5 миң долларга турат. 2018, 1.5 турбо. Пожалуйста. Мындай по факту айтып коеюн. 9,5 миң доллар, да, ага деле 400 доллар жетпейт. Кыргызстанда как минимум 11 миң турса керек. Кандай дедиңиздер? Brother, car like? Everything okay. Так, Malibu. Нуржигит деген инибиздики бул. Пожалуйста. Машинаңыз буйрусун, жакшылыктарга, тойлорго айдаңыз. Сиз дагы эгер сатуу максатында алган болсоңуз, үстүгө жакшы өзүңүздүн кызмат акыңызды коюп, жакшы сатып алыңыз. Бизге кызмат болсо, байланышка чыга бересиздер. Кечке маал иш вообще кызып кетти. Полировка жүрүп атат. Жакта жууп атат. Окей? Так, электрик азыр. Красавчик, brother, красавчик. Так, чектер күйүп калган болчу, азыр бардыгын текшерип, штикерлерди сайып, анча-мынча нерсесин өзү деле ремонт кылып койду окшойт. Бир эле ушу датчик давления шина. Ошону койдуруп коюш керек дөңгөлөккө. Болду, калган жагы идеал. Химчистка кылганга жетишпей калдык. Все, окей? Good. Красавчик, красавчик, brother. Так, кеч кирип кетип атат, эртерээк жөнөтүш керек болуп атат. Азыр болгон эки машинени эми жөнөттүк. Мыногу үчүнчү машина, бул экинчи потоктогу. Андан кийин дагы эки Малибу бар. Анын үстүнө бүгүн кечинде дагы билетим бар. Ошо билеттин убактысына чейин, самолеттин убактысына чейин. Самолетум келип калгача, мындай айтканда, эртерээк туруш керек. Туугандар, кийинки автоунаабыз бул Chevrolet Malibu. 2021 жылы чыгарылган, 1.5 турбо. Нажим деген тууганыбызга алынган. Бул тууганыбыздын машинеси да өзүнүн пейилине жараша өтө сонун чыкты. Өтө идеальный чыкты машина. Ичи полный химчистка болгон. Пакеттер кийгизилген, готовый вариант. Ассаламу алейкум, Нурталай Авто Дубай. Буюрса, машинабыз жолго чыкты. Жакшы күндөргө айдаңыздар. Ушундай балдар көп болсун, иншалла. Баардыгыбыз ата энебизди сүйүнткөндү насип кылсын. Жакшы күндөргө айдап жүрүңүздөр. Эсен аман жетип алсын. Ялла бас. Машиналардын баардыгын жайладык, кудай кааласа жөнөттүк. Экинчи потокто 5 машина кетти. Биринчи потокто дагы 5 машина кеткен. Бизге заказ кылган туугандар, Алла ыраазы болсун. Ишеничиңиздерге чоң рахмат. Биз кызматтабыз. Колдон келишинче жогоруда көргөнүңүздөрдөй өзүм алгандай жакшы варианттарды карап, готовый варианттарды дагы алдык. Жеңил Карфакс менен дагы алдык. Буюрса сапар карды. Жаңы жылдан кийин келебиз, бирок мен өзүмдүн ишенген адамым бул жакта калды. Ал менден дагы жакшы тандап, бул жер менден мурда келген, менден дагы жакшы түшүнөт. Бул жерде кандай аукциондор бар, кандай машиналерди алган, мен өзүмдүн көзүм менен көрүп, баягы анан бул жака келип отурам. Бар жокту үйрөттү. Анан буюрса заказдар болсо, ушул видеонун комментарийге түшсөңүздөр, ссылканы, WhatsApp группанын ссылкасын коюп коем, ошол жака түшө бересиздер. Калайбы? Мен ишенген адамым ушу Талай аба. Менден дагы мурда келген, менден дагы жакшы түшүнөт машинеге. Себеби Москвада бул сфераны жакшы өздөштүрүп жүргөн. Бул жакта дагы Кудайга шүгүр. Мен ушул киши менен эки машина алдырганмын. Анын баарын силерге кийинки чыгарылыштарда көрсөтөм, кандай машина алдырганмын. Анын баарын силерге көрсөтүп туруп, анан өзүңүздөр баа бере бересиздер. Ошол машинаны алдырып көрүп, анан бул жак менен сүйлөшүп, мен бул жака келип отурам. Ушул Талай аба мен негизи ушул жака чакырып, мындай ишти чогуу кылайлы деп, мындай чогуу иш жүргүзөйлү, чогуу кызмат кылайлы деп ушул Талай аба чакырган. Алла ыраазы болсун Талай аба. Буюрса Талай аба ушул жерде видеону Нурталай Авто Дубай деп туруп, буюрса ушул жак тартып берет. Колдон келишинче жакшы варианттарды алып беребиз. Ийгилик, Талай аба. Бул жерде жакшы кызмат, жакшы жеткирабыз. Кудай кааласа Талай аба жаңы жылдан кийин барат, анан дагы чогуу видеолор тартабыз. Видеонун алыстабай биз менен бирге болуңуздар. Кыргызстанда кар бар экен, анын баарын сиздерге көрсөтөм. Роднойлор чогуу жашадык. Чын азыр 10:45те учам. Дубай Авто. Красавчик ука. Чогуу жашадык. Алла ыраазы болсун. Ишиңе ийгилик. Аэропорттан кечигип калбайын деп таксиден түшө калып чукуп атам бияка. Үйгө кирип чыккычам барып калат. Пробка жаман катуу болот экен бул жакта. Эртерээк азыр үйгө кирип кийимимди алып чыгып туруучам, булар келип калат. Я мынунан нары эле кое берейин түп түз эле. Thank you. Азыр 3-чү терминалга келдик. Эми Дубай Бишкек багыт боюнча көрүш керек. Англисчеден дагы. Кстати, он пешеходто. Окей. Пешеходто. Ушинтип өткөрүп турат. Это мындай. Культура деген ушул да. Бул экинчи мен үчүнчү терминалга киришим керек. Үчүнчү терминал. Мен түшкөндө да ушул аэропорттон түшкөм. Ушул терминалда. Негизи англисче билбесең кыйын эле, туугандар. Сөзсүз түрдө эгерде за границага, Европага же Дубайга келебиз десеңиздер, өзүңүздөр үчүн хотя бы мындай баягы өзүңүздөргө керектүү нерсени сураганды үйрөнүп келиңиздер. Азыр менде абсолютно англисче ноль. Хотя 5% деле билбейм. Эми анча-мынча керектүү нерсени сурай алам, бирок ошондой болсо деле көбүрөөк бир 30-40% билип келсеңиздер өтө сонун болот. Бул нерсенин зыяны жок. Ошон үчүн сөзсүз түрдө үйрөнүңүздөр. Аз биякта сурап, кыскасы экинчи выходтан киресиң деди. Салам алейкум деп эле учурашып туруп эле билетти көрсөтөбүз да, башка эмне кылабыз? Карап туруп ошо кайсы жака киришти көргөзүп койду. Ушундай. А мына жактан регистрация болот экен. Number 2 деди. Number 2дөн регистрация болот. Кыргыздарды көрүп калдым. Жакта кыргыздар. Азыр кетип атам. Number 2 деди, могу жактан регистрация болот. Кыргызстанда кар, туугандар. Азыр ушул эле спортивкам бар и плюс кроссовки, баары летний. Буюрса, самолетко отуруп атабыз. Азыр бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Кыргызстанда -15-20 градус экен. Анын баарын сиздер менен чогуу көрөбүз. Буюрса, Дубай убактысы боюнча 22:39. Кыргызстан менен Дубайдын айырмасы 2 саат. Биздин Кыргызстан 2 саат алдыда жүрөбүз. Күн суук, туугандар. Суукту караңыздар. Ого-го-го-го. Туугандар, в общем, таңкы саат 6:09да кондук. Буюрса, баары жакшы. Күн суук аябай. Карды караңыздар. Күн аябай суук. -16 градус көрсөтүп турат. Ушундай. Кече 28 эди. Кече 28 беле? Ого. Я пай-пай болуп аткан го. Бүгүн дагы күн. Карды караңыздар, карды. Анасага. Үйгө эсен аман келип алдык. Кудайга шүгүр. Бияк бирок суук экен. Карды көрдүңүздөр да, мен артымда турган. Аэропорттон түшүп жөн эле секиребиз го. Деп тиштер тишке тийип. Аябай суук күн. Карды караңыздар. Бүгүн буюрса, Кореядан келген машиналар бар. Баарына растаможка кылабыз, туугандар. Жалпыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтабыз. Бүгүн 15 число, 12 ай 2023 жыл, Бишкек убактысы боюнча эртең менен саат 8:39 чамасы.